саламатсызбы Дасанбек артисбекович Азыр учурда мына жогорку кеңештин депутаттарды региондордо ә, шайлоочулар ә, ә, менен иштешүү боюнча иш алып барып атат анан кейін, эмне үчүн ушул аптада жогорку кеңеш өзүнүн адаттагыдай отурумун өткөрбөөнү чечти биринчиден депутаттардын эл менен жолугушуу иретинде токтом кабыл алдык бул 27- үчүнөн жыйырма жетинчи мартка чейин анткени могу кырдаалда ушу жергиликтүү бийлик менен Бұл ушул айыл өкмөттөр менен аким менен ә, губернаторлар менен депутаттар ушу елден қавар ала елдіп, деп эмне жардам керек мына ошонун үстүндө жоғылып келели өлдеген сунуштар кеп түшкөндөн кийин депутаттар ушул беш күндүк жергілікті бийликке жардам беру өретінде иш сапарларына жүрөт Айрине өкметтің чыгарган өзүнүн эрежелери бар кечээтен баштап өзгөчө кырдаал абалын киргизген өкмөт ошо эрежелердин баардыгын сактоо иретинде депутаттарыбыз ушу элден айрыкча жергиликтүү бийликтин жетекчилери менен чогуу иш алып баралы аларга эмне жардам керек эмне жетишпедиктер болуп атса ошону карайлы деп ә, бүгүнкү күндө иш сапарлар менен жүрөт жогорку кеңештин кандайдыр бир шашылыш ә, чечими керек болуп калса шашылыш мыйзамдарга өзгөртүүлөр керек болуп калса же акча каражат бөлүү иш аракеттери керек болуп калса анда кандай болот бул жагы эми алдан эч маселе жок ә, жогорку кеңеш бир каникулга же бир отпускага чыгып кеткен жок жогорку кеңеш иштеп атат депутаттар иштеп атат эгерде ошондой ә, тез арада бир чечимдердин кабыл алыныш керек болсо жогорку кеңеш тез арада 12 саатта чогулганга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар жыйын өткөргөнгө комитеттердин иштөөсүнө толук мүмкүнчүлүгүбүз бар 12 эки сааттын ичинде қылғанға кылганга биздин шартыбыз бар анткени биздин ә, депутаттар бул сыртка чыгып кеткен жок сыртка чыгууга да тыюу салынган бүгүнкү күндө толук кыргызстандын ичинде он эки сааттын ичинде депутаттарыбыз келип өзүнүн ишин чукул арада жыйналыш жи болсо алып кетүүгө шарттарыбыз бар сиздин баамыңызда ушул коронавирус илдетине байланыштуу өкмөттүн иш аракеттери жетиштүү болуп жатабы өкмөт колдон келишинче бүгүнкү баардык аракеттерин жасап атат ә, айрыкча бул азык түлүк жактан жеткиликтүү кармап туруу үчүн толук мүмкүнчүлүктөрүн жасап атат анан кейін дары дәрмектерді жеткілікті алардың бағасын қармап тұру үстінде чоң иштерди алып барып атат Күреш өте оор болуп атат мен деген өніккен мамлекеттеринде де акыбал өте оор болуп отқанын біз мына маалымат қаражаттарынан көрүп атабыз да мен өкімет толық жетиштүү ишин алып барып атат оңой деп айтудан алысмын бирок аракетин жасап атат Біз де жардам беруге мына өткөнкү акыркы жыйындарда алып келген бізге бюджеттен қаражаттарды бөліп беру мақсатында біз тынбай аларды қауыл алып берип туруп атабыз жақтан жақтан эч жоқ. маселе жок жетиштүү бар Бірақ ешті алып барууда ел жардам берсе мына ел жардам берсе мен елден сұранат элем мына бүгінгі өкмөт сіздер үшін күресіп атат саламатты сақту, тармағы врачтарыбыз медсестраларыбыз докторларыбыз тынымсыз иштерди алып барып атат сиздердин ден соолугуңуздарды ушул аман алып калалы сактайлы деп күрөш жүргүзүп атат болгон күчүн жумшап атат ошондуктан мен бир дагы кайрылат элем урматтуу мекендештер мына сиздер да мамлекетке жардам берсеңиздер бул эмне жардам бул бүгүнкү күндө өкмөт чыгарган эрежелер тартиптер бар мына ошону сактаңыздар келгиле жөнү жок -жөн бейчеке сыртка чыкпайлы зарыл иш адам менен адам жолықпасын. зарыл иш болмоюнча кыргызстандын бир аймагынан бир аймагына жылыштарды токтотолу айрыкча бишкек шаарына шары келүүгө токтотуңуздар шаардыктар айыл жергесине барууну токтотуңуздар эгерде биз ушул эрежелерди бүгүнкү күгінде, уағында, саатында минутунда сактап берсек ушул илдетти тез арада токтотуп жеңип чыгуу оңой болот